Мына өзбек туугандары менен жол ачылганы кичине ценага түрткү берди азыр эми. Действительно, жакшы болду. Алихан Эгембердиев бир гектар жер аянтына 1991 жылы үч түрдүү сорттогу алма көчөттөрүн отургузган. Учурда ушул багынан эле 500,000 сомго жакын киреше табат. Анын негизги кардарлары кошуна Тажикстандан жана Өзбекстандан келип, жеринен дүң баада сатып алышат. Өзбекстан менен Кыргызстандын мамилесинин жылуулашы багбандын бул жылдагы алма түшүмүнүн башка жылдарга салыштырмалуу 25% чейин кымбат сатуусуна шарт түздү. 1991 жылы моу түштүк регион боюнча үч коргондо питомник өстүргөн. Ушуларды барсам бирсем эликтейин деген. Анан кичине түшүрөсүпү деп эле айттым, кой кийин жакшы урожай берсин деп 20 тийин үстүнө кошуп эле 500 түп алып келгем. Ошонун бул жерде азыр 300 түп жайланган. Ошондо ушундай кичине чырпык эле мына азыр эми бир эле түптөн берип аткан урожай где-то 150 килограммдан берип атат. Баткен районунун тоолуу айыл аймактары алма өстүрүүгө ыңгайлуу. Анткени абасы салкын болгондуктан зыянкечтер ысык аймактарга салыштырмалуу аз. Мындан улам жогорку сорттогу алма түшүмүн алса болот. Көп жылдардан бери бул жаатта тажрыйба топтогон багбан тоолуу аймактарга алма өстүрүүнү колго алуу зарыл дейт. Күн урумундай сыртын күйгүзүп да жиберет баткендерди. Ошон үчүн азыр интенсивный саттарга мындай сетка жаап, Өзбекстандарда 9000 гектарга чекти бүт баары сетка жабылган, так как сырты күйүп кетпеш керек. Анан курт кумурска тез түшөт ал жерде, дарылай берсе да ысык жерде. А бул жерде жаратылыштан өзү эмеге ылайыкташтырылган да, ушу алмага өтүш керек да. Мындай өрүктөр деле башка эмелер деле болот. Баягы размещение сельхозкультур деп коет, ал чарба өсүмдүктөрүн жайгаштыруу боюнча бизге негизден алма, алмурут ушулар жакшы болот да. Учурда район боюнча 550 гектар алма бактары болсо, анын жылдык түшүмү 4000 тоннаны чамалайт. Бул алмалар негизинен жергиликтүү базарларда сатылып, Орусия, Өзбекстан жана Тажикстанга да чыгарылат. Экспорттун көлөмүн көбөйтүү үчүн багбандар ортосунда кооператив түзүү аракеттери да көрүлүүдө. Азыр кооперативдерди уюштуруш боюнча азыр мына өкмөт тарабынан дагы ушу кооперативдерди уюштуруалар деп ошондо токтом буйруктар өкмөт тарабынан чыккан. Азыр биз дагы ушул маселени дагы кайрадан ушул ар бир дыйкан фермерлерге жеткирип атабыз. Ушул кооперативдерди уюштуруп бакчылык боюнча, түрү боюнча, үрөөнчүлүк боюнча, мал чарбасы боюнча. Башка жылдары дыйкандар алманын килограммын дүңүнөн 20 сомдон сатып келишкен болсо, быйылкы жылы 30 сомго чейин баалашууда. Ал эми жергиликтүү базарларда чекене баасы сортуна жараша 35 сомго чейин сатылат. Нургазы Жайнаков, 7-канал, Баткен өкүлчүлүгү.